Саламатсыздарбы! Мен Санамед клиникасынын врач неврологу. Азыркы учурда бизде көйгөй болуп аткан энурез диагнозу боюнча, именно ошол диагноз боюнча бизге кайрылган 9 жаштагы балабыз ночное недержание мочи менен келип, биздин ушул Сенамед клиникасынын методу боюнча лечение ни алып, 7 күн демге келүү менен, ошол эле учурда куран, хадистен алынган чөптарлар ичүү менен 7 күнүнүн ичинде сонун бир результатка ээ болуп турабыз. Ал боюнча дагы, бала боюнча дагы кыскача өзүнүн результаттарын апасы айтып берсе. 10 күн мурун келдик. Балам ушу башында түндөсү эле сийип койчу, бара бара уже акыркы күндөрү күндүз да сийип коет да, басып жүрүп атып, иногда даже по большому да кылып коюп, ушинтип атып эле. Анан ушу бир жума ошол бизди эмеге жөнөтүштү, дем салганга. Дем салгандан кийин ошо үч, төртүнчү күндөн эле уже результат болуп баштады, уже по большому кылбай калды. Уже могу толук 7 күн эме болгондон бери уже даже сийген вообще такыр токтоп калды. Түнү деле эми ойготуп атабыз, бирок төшөккө сийбей атат. Азыр результат жакшы, жакшы болуп калдык.